Туугандарым, биз 70 жыл орустун кол астында жүрүп, өксүк комплекс пайда болгон бизде. Биз кул болгонду каалай беребиз да, кулчулук калып калганбыз, кул болгонбуз. 5 миллион кой багып, эт менен багып жүрдүк, башка кылдык. Салган жолдорун көрүп атасыңар. Кыргыздар бир убакта байып кетип, машина айдап, баардыгы бирден машина айдап ойлобоптур. Жолдор тарып атат биздики. Өздөрүнүн жолдору кенен кенен Россияга барсаң, а биздики тар аябай. Кулдай иштеткен. Ошол кул болуп жүргөндө, ошол кулчулугун самай берет да. Ал эмес, башкаруу жөндөмдү жоготуп коеюн деп калган экенбиз. Түрк элдери, өзбектер, кыргыздар, казактар жоготуп койгон экенбиз. Ээрчиме болуп калган экенбиз бирөөгө көнүп. Азыр деле ушундайбыз го. 10 кыргыз турса, бир орус келсе, баардыгы орусча сүйлөп калабыз. Ошого жагынгыбыз келет, подход кылабыз баардыгыбыз. Ошондо кул болуп, кул бойдон жүргөн жетеси жоктор ошентет. Мына ушундай.